Назира Айтбекова жүрөгүңө үңүлгөн, жүрөгүн сүйгөн. Баарына белгилүү болгон алып баруучу, актриса, шоу дүйнөнүн сулуусу Назира Айтбекова өзүнүн социалдык баракчасына ушундай билдирүү жазды: «Кечээ бир таанышым бирөөнү чалып, баланча деген сенин жумушуңда иштейт экен, ошону көтөрүп коюш керек болуп жатат дейт. Баланчаң анан мээси баш болсочу, ал жакты өнүктүрө турчу бирөө келсе жакшы эмеспи? Тааныш билиш кылган уят эле», — дедим. Унчуккан жок. Ушу тааныш аркылуу жалаң көк мээлер алдыга жылып, мээси барлар көрүнгөн жумушта жүрөт. Ушу башыма жүн чыкканы көлдүктөр келип, көлдүк экенсиң, жардам берип коелу дегенин укпаптырмын. Менин туугандарым деле мени менен иши жок, эмне кылып жүргөнүмдү деле билишпесе керек. Депутаттарыбыз менен деле бири бирибиз менен ишибиз жок, кандай депутатыбыз бар экенин деле билбептирмин. Уран казылып жатканда кыйкырып жүрүп, эки штук депутат бар экенин көрүп, тарс чыгылгам. Тууган уругун ээрчитпеген президент керек десеңер, биз тарапка ышкырып койгула. Анын президент экени менен деле ишибиз жок, анын деле биз менен иши жок, жүрө беребиз. Силерди бирөө түртмөлөп атканда колуман келеби деп сурап койгула да өзүңөрдөн. Жердешчилик, тууганчылык, тааныш тунуш деген болбош керек экен. Өсөлү десек, адам каяктан болбосун, кесипкөйлүгүнө, адамгерчилигине каралсын. Ар бир областтан укмуш сонун досторум бар. Алар менен достошуп атканда жердигин, чөнтөгүн, динин жана башкаларын сын караган эмесмин. Жүрөгүнө үңүлгөн, жүрөгүн сүйгөн, жүрөгүңө үңүлөлү адамдын». Маалымат булагы: Аргумент.kg. Гүлзат Мамытбек мурда да соттолгон күйөөсүн сотко берди. Кыргызстандын эле эмес, планетанын деми болом деп коомчулукка мотивация берген ырчы Гүлзат Мамытбек дагы бир ызы чуунун чордонуна айланды. Ал мурдагы жолдошун сотко берди. Буга ырчынын мурдагы жолдошу Талант Курманкуловдун кол көтөргөнү себеп болгонун айтат. Гүлзат Мамытбек мурунку жолдошу менен ажырашып жатканда үйүнө барса, киргизбей, ичке тээп, кубалап чыккан. Мындан улам ал Чүй облустук сотуна арыз менен кайрылган. Ырчынын айтымында, сот декабрь айында болот. Ошондой эле ал мурдагы эле жолдошу 2016-жылы бейбаштык беренеси менен соттолгонун кошумчалады. Ушул жылдын февраль айында Гүлзат Мамытбек мурунку жолдошу менен ажырашкан мезгилде балдары жана үйү жолдошунда калган. Ал балдарын жана үйүн өзүнө алуу максатында Сокулук райондук сотуна кайрылган. Бирок сот Талант Курманкуловдун пайдасына чечип берген. Эскерте кетсек, Гүлзат Мамытбек менен Талант Курманкуловдун ортосунда үч бала бар. Учурда ырчылык менен да алектенип жүргөн Гүлзат Мамытбек америкалык режиссер Хуан Буэндияге 2018-жылдын декабрь айында турмушка чыккан. Бирок Хуан Буэндия менен азыр чогуу жашабайт деп Араба.kg жазып чыккан. Маалымат булагы: Аргумент.kg.